Саламатсыңар, кымбаттуу биздин окуучулар. Баарыңарга ден соолук жана жакшы маанай, кутман күн каалайм. Бүгүн кыргыз адабияты сабагын баштайлы. Аяк ооно айынын 25-и күнгө жума. Биздин сабактын темасы манасчылар, сказители. Сабактын максаты цель урока наша. Биринчи, манасчылар жөнүндө маалымат алабыз. Получим информации о сказителей Манаса. Экинчи, байланыштуу кептерди, сөз байлыктарды өстүрөбүз. Развиваем развитие речи и словарный запас. Үчүнчү, элдик таланттарды сыйлоону, аларды баалоону үйрөнөбүз. Учимся ценить народных талантов. Эми, өтүлгөн теманы кайталайбыз. Карагыла балдар, өтүлгөн теманы кайталоо жана эске салуу. Вспомним. Вспоминаем деп айтабыз багандай. Эмесе, кана баштайлы. Чогу иштейбиз балдар. Мен менен иштегиле, эстегиле. Эмне теманы өткөнбүз, өткөн сабакта балдар. Это сборы и исследователи эпоса Манаса. Же болбосо Манас эпосун жыйноочулар жана изилдөөчүлөр деген теманы өткөнбүз. Биринчи карагыла. Манас эпосун жыйноо жана изилдөө иштери качан башталган? Когда началась работа по сбору и исследованию эпоса Манас? Экинчи. Эпосты биринчи кагазга жазган окумушту ким болгон? А кто первый написал на бумагу эпос Манас? Или какой ученый? Үчүнчү. Чыгарманы биринчи китеп кылып чыгарган окумуштуу ким? А какой ученый написал первую книгу про эпоса Манас? Кийинки Манасты изилдөөчүлөрдү атап беребиз. Назовем или назовите балдар исследователей Манаса. Андан кийин Манас эң чоң эпос катары кайсы китепке киргизилген? В какую книгу внесен как великий эпос? Билесиңер, балдар. Кийинки Манас маданий мурас катары эмненин тизмесине кирген? В какой список внесен эпос Манас как культурное наследие народа? Түшүндүкү? Акыркы калдыбы? Акыркысын карагыла. Манастын эстелиги кайсы мамлекеттерде орнотулган? В каких странах поставлены памятники честь Манаса? Сүрөттү карайбыз балдар. Карагыла, сүрөттө кимдер экен? Чокан Валиханов, Василий Васильевич Радлов жана Болот Юнусалиев турат экен. Үч окумуштуу, три ученые, да? Биринчи Чокан Валиханов ким бул? Биринчи кагазга Манасты жазган казактын окумуштуусу Чокан Валиханов. Кийинки биринчи китепти чыгарган, китепти басып чыгарган орусча жана немисче бул Василий Васильевич Радлов. Үчүнчү сүрөттө Болот Юнусалиев. Болот Юнусалиев кыргыздын окумуштуусу, ученый тоже. Манас эпосун изилдөөчү. Эми темага өттүк. Жаңы тема, новая тема. Манасчылар, сказители, же просто манасчы. Чогуу окуйбуз, чогуу окуйбуз балдар жакшылап. Мен менен кошо окугула, анан которгонго аракет кылып көрөлү. Эмесе баштайбыз.
Манас эпосын бұл күндергі атадан балаға муындан муынға айтып отырып, біздің ата-бабаларымыз жеткірді. Эпос Манас до наших дней донесли от поколения до поколения, это наши предки. Манас бабалар мурасы, кыргыз элинин сыймыгы. Манас – наследие предков, гордость кыргызского народа. Манас – кыргыз элинин тарыхы баскан жолу. Манас – это история, пройденный путь народа. Манас – кыргыз руху. Манас – это духовность народа. А рух – деген сөз. Грек сөзі – руах. Орысша – пневмо, а кыргызша – дем дегенді білдіреді. Которогус. Слово «рух» обозначает перевод с греческого на русский – это пневмо, а на кыргызский – это дем. Манас – кыргыз элине кылымдар бойы дем болып, элде ынтымақта, биримдикте жашоого, элин жерин коргоого чакырып келди. Демек, Манас во всех веках дейт, вдохновил дейт кыргызский народ в единство, к единству и призвал беречь свою родину. Андан кейін мындай, мына ушундай чыгарманы элдин ичинен чыккан таланттар, манасчылар айтып келишти. И такое произведение передали нам это талантливые люди, манасчы. Манасты айтуда манасчылар өзү автор, өзү режиссер, өзү актер, өзү обончу. При исполнении манаса манасчы был сам автор, сам режиссер, сам актер и сам обончу, музыкант или мелодистовый давызбы. Дальше. Манасчылар. Манасчылар бывает манасчы самоучек, манасчы истинные и манасчы великие манасчы деп. Үчкі бөлет екен біз. Эми, үйгі тапшырма. Кечіресіңер, балдар. Сүретті қарайды екен біз. Кечіресіңер, сүретті қарайлы. Өткен замандың манасшылары, как понимаем, это сказители прошлого времени, деп айтсақ болоткен. Их много. А бұл жерде кімдер тұраткен? Үчеу тұраткен. Үч кеші бұл кемкен? Мен үч манасшы тұрат. Сағынбай Орысбақов, Саяқбай Қаралаев, жана Жусуп Мамай. Жусуп Мамай – это кыргыз, но он жил в Китае. Вы знаете, что кыргызы тоже живут в Китае, да? Вот Жусуп Мамай – это герой Кыргызской республики, балдар. Прожил 96 лет. А бұл сүреттен, бұлар кімдер екен бұл сүретті? Азырқы замандың манасшылары, как переводим, это современные манасшылар, давай табызға, современные сказители. Но их тоже много, но здесь үчілі манасшы тұрат. Бұлар кімдер екен? Сапарбек Касмамбетов, Рыспай Исаков и Үміт Болот Улу. Самый младший – это Үміт Болот Улу, а самый здесь самый старший, деп айтабыз ба, это Сапарбек Касмамбетов, балдар. Вот недавно он умер, где-то это летом, наверное. Сапарбек Касмамбетов, сейчас его нету. Эми, үйгі тапшырмалабыз.
Үйгі тапшырма. Үйгі тапшырма. Бірінші тексті оқуйбыз, балдар, который мы читали и перевели, да? Біз оқуйбыз, оқуйсыңар, оқуғыла, потом перевод қыласыңар, қоторосыңар письменном виде. Екінші, жаңы сөздерді, это новые словаларды, сөздік дептерге жазасыңар, вам понятно, наверное. Итак, бүттік біз, бүгін сабақты бүттік, балдар. Рахмат барыңарға, емесе барыңарға игілік, көршкінші.